Мына толкундай толкуп көлдөгү, шамалдай соккон төрдөгү, кыргыздын улуу күүсүнөн байкалып турат сезгенге кыргыздын кандай күндөрдү көргөнү. Анчадан эскирбей келди чын эле эс акылдын өрнөгү. Мына күүлөрдүн укпай кыргыздын, демек, көбөйүп жатат көйгөйү. Бар болгула, туугандар, бак таалай болсун деп тилейм баардык элдин өңгөнө. Жакшылык ой болсун калкымдын, ошо жаштарга гана өнөр бергенин. О, кенжекем деген кенжекем, мындай сырт жагынан карасак, бир сакалы бар пенде экен. Бирок кыялына санасак, жанагы арыстан алай, бул жакта бул кишиң андан да бийик төрдө экен. Эми комузун чертип олтурса, колдору ыйлеп калчылдайт. Бирок көөдөнүндө кыргыздын бир көк жалой жаркылдайт. Жалгыз киши келсе да, концерт берүүдөн тартынбайт. Анткени ушундай нагыз таланттар байлыкка дагы талпынбайт, сыйлыкка дагы талпынбайт. Сыйлыктын ээрчип жүргөндөр дүйнөгө сыймыктуу нерсе калтырбайт. О, кенжекем, аман болуңуз, Карамолдонун кайрыгын, калкыңыздын тагдырын көөдөнүн түнөткөн көсөмүн көсөмүн күүдөрдү чертип келет жүрөктөн. Ушундай улуу адам бар, айрылбас улуу тилектен. Кайсыл жерде жүрсө да, кандай күндө калса да, кандай ойго барса да, улуттун улуу жолунан тайбаган кенжекем, өгүүлөрү менен заманын дарылаган кенжекем. О, симфония, комузду чертип күү менен симфониядай карачы, эчен жарышкан музыкадай түр менен. Айтор, мактанат элем, чын эле мактанбасам сиз менен. Бар болсун биздин кенжебиз, барча кыргыз калкына бир балга окшош күнүңүз деген. О, менин айтылуу эжем Мастыга, сиздикиндей ысымдар бул дүйнөдө аз тура. О, бул киши шакирттерин көбөйткөн, демек, заманыбыз жаш тура. Аман эсен жетиңиз сиз дагы, кенжекем сындуу чын эле керемет күүнүн тактына. Ушул балдарыбыз өссө экен, жалаң күүлөрдүн солбос бактына. Ой, бул жакта баары эле күлүп жаркылдайт, демек, түшүнүп жатат сөзүмдү. Жалтанып турам, эжеке, жалжылдаган көзүмдү карап алып кокустан. Бар болсун кыргыз кыздары, көөдөндө көөдөнүнө куторноп көздөрүнөн от учкан. Эжелтен баатыр кыздарым, биздей эрлерди тургайчын эле кечинде кангайды, кезинде кангайды дагы чоочуткан, далайды дагы коркуткан. Бар болсун, эй, кыргыз кыздары, бактаалай менен күү угуп, ошо барча дүйнөнү толкуткан. Ой, бул жерден аз экен киши карааны, бирок байкап байкап отурсак, баарынын ааламдай экен талабы. Эжелер келди бул жерге, элине жеткен кабарга. О, өзгөчө бүгүн майрамда, өзгөчө сөздөн салалда, мына Кензинаң эжем келиптир, 40 000 кыздай караны. Алтайдын аппак аккуусу, асылдардын таттуусу, билген жанга чын эле эки элдин бактысы. Кыргыз менен кыргызды жалгап турган эжекем, кыргызга улуу өнөрүн арнап турган эжекем, Алтайда кыргыз туусун кармап турган эжекем, жанагы жоламандарды эсине келтирип турган. турган эжекем, топшуур болуп кыргыз деп чертилип турган, ой, эжекем. Эми бакыт деген ким десе, бакыт деген сизге окшош балбан кыздардын, эжекем. Эми санап санап отурсак, ак калпагы башында арыстандай болуп, жашындан алкынып турган берендер келген экен. Чын эле кыргыздын күүсүн ааламда сыйкырлуу добуш дегендер. Демек, комуз деген жүрөктүн ачкычын экен билгенге эмне жетсин ушундай күү менен өмүр сүргөнгө? Бар болгула, туугандар, күүлөрдү барктап сүйгөнгө. Аман болсун комузум ааламдык ушул дүйнөдөн орун таппай жүргөндө. Демек, сыйлабайбыз комузду, сыйлабайбыз кыргызды, сыйлабайбыз сөздөрдү, демек, сыйлабайбыз Чыңгызды. Анан биз болсо сандалып эле калабыз, кантип багынтабыз жылдызды? Ал үчүн күү менен Манас дастанды сүйдүрүп, дайым өстүрүп, же эрезеге жеткирип, ар дайым өстүрсөк экен уул кызды. Эгерде комузду укпас кыргыздар, демек, кылганы туура кылмыштыр. Эми кара молдоң атама 140 жыл болуптур. Бул киши 100 000 жылдардан эскирбес мурасты берип коюптур. Эми карап карап отурсак, кара молдо Ыбырайыл кара күүнүн кайнары, Ниязалы Токтогул, ал болсо залкар күүлөрдүн каймагы. Ошолордун жолдорун Намазбек сындуу карачы Кенжебек акем да жалгады. Бул киши өзгөчө болуп, элдерден жүрөктөй кылып, бооруна бекем кысып комузун белсенди дайым кармады. Ошо 90% күүлөрүн, демек, эр жүрөк Алп Манаска арнады. Ыраазы болсун, колдосун сиздин Алп Манастын арбагы. Күүлөрүңдү түшүнсө, бул дүйнөнү түшүнөт ошо көңкү кыргыздын балдары. Эми күү экен жүрөк сырлары, күү ук деп акын ырдады. Ар дайым күүлөрдүн отун жандырсын Кенжекемдин тырмагы. Бирок күү уккандай болобу Кенжебектей байкеме бул турмуштун жыргалы? Кенжебектей о күүчүнүн асыл асыл күү экен ак калпак элге жыйганы. Буйруса, ушул күүлөрүң, абаке, түшүнгөн урпак келгенде түбөлүк улуттун болот жыргалы. О, рахмат, калкым, рахмат, ырчыны турсун кубаттап, саласынан күү агып, замандар болсун булактап соолубаган күүлөрүм. О, Кенжебек байке түбөлүк чаба берсин түнөгүм, күүнүн үнү жаңырып куттарсын түнөгүм. Эң башкысы, мен сиздердей эл журтумду сүйөмүн. Мен дагы бул дүйнөгө конокмун, аны мен жакшы билемин. Бирок Кыргызстанга эскирбес кызмат кылсам деп жүрөмүн. Айтор, аман болсун Кыргызстан, аман болсун Кыргызстан, менин дагы аткарылсын тилегим. Күү экен аалам белеги, күү экен ойдун желеги. Күү угам дебей, күүнү түшүнбөс адамдар ушул жерге келеби? Арта берсин башкысы мындай балапандардын өнөрү. Жакшылыктарды буйруса жалпы журт менен көрөлү, кемитпей баба мурасын кенчин толук берели. Эмдигиң айда буйруса Кенжекем филармонияда концерт бергенде, ошондо жык жыйма болуп келели.